Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Урматтуу мусулман бир туугандар, мына биздин сүйүктүү болгон берекелүү исламдагы улуу ай болуп саналган Рамазан айы кирип келатат. Албетте Рамазан айынын даражасы орду ислам дининде өтө чоң. Анткени бул айда мусулмандардын мойнуна парз болгон орозого кармоо ибадаты мына ушул айда аткарылат. Анан эми мына көп жылдан бери ушул айдын башталышы же болсо айдын Рамазан айынын бүтүшүндө ар кандай келишпестик, талаш тартыштар болуп келет. Ушул айды кантип аныктайбыз, качан орозого баштайбыз, качан оозду ачабыз деген маселе жылда жаралат. Мына ошого байланыштуу бир-эки ооз сөз айтып кетели деп чечтик. Алла Таала баарыбызга ийгилик берип, Рамазан айын насип кылып, толук кармаганга, ийгиликтүү кармаганга бизге ийгилик берсин. Албетте бардык мусулмандарга белгилүү болгондой, шарият биздин динибиз, биздин шариятыбыз Алла Тааланын чүргөн китеби Куран китептен жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам калтырып кеткен осуяттары сүннөттөн алынат. Бул маселеде эч бир мусулмандын шеги жок, эч бир мусулман алымдардын ортосунда талаш дагы, шек да жок. Алла Таала Куранда айтат: "Я айюхаллазина аману атиюллаха ва атиюр расул". О иман келтиргендер, Алла Таалага жана анын элчисине баш ийгилели. Жана башка аятта Алла Таала айтат: "Ва юти'иллаху ва расулаху фақад фаза фаузан азима". Ким Алла Таалага жана анын элчисине баш ийген болсо, ал чоң ийгиликке жетиптир. Жана башка аятта Алла Таала айтат: "Ва ма атаакум расулу фахудуху ва ма нахакум анху фаддаху". Алланын элчиси силерге эмнени алып келген болсо, эмнени буйруган болсо, ошону алгыла, ошону кармангыла. Ва ма нахакум анху фаддаху. Эмнеден тыйып кайтарган болсо, ошол нерседен тыйгыла дейт. Демек, мына биздин жаратуучубуз Алла Таала ушундай нерсеге буйруду. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн ыйык хадисинде мындай деп айтат: "Фа алейкум бис суннати ва суннатул хулафа рашидин, абду алейхи бин наваджид". Менин сүннөтүмдү жана менден кийинки халиф болгон сахабаларымды сүннөтүн кармангыла. Абду алейхи бин наваджид. Тишиңер менен бекем тиштенип, бекем кармагыла деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам осуят кылып койду. Бул хадисти Абу Дауд, Тирмизи жана башка алымдар риваят кылган. Мына демек Алла Таала өзүнүн Куранда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн сүннөтүндө Куранды жана сүннөттү бекем кармоого чакырып кетишти. Демек ар бир мусулман кандай маселе болбосун, ошол маселени диний маселеде, ошол маселени чечүү үчүн, ошол маселеде туура фатва бериш үчүн, туура элге багыт берип, элдерге туура илим жеткириш үчүн сөзсүз түрдө Куранга жана сүннөткө кайтып, ошонун негизинде элдерге таалим бериш керек. Эми биздин негизги болгон маселебизге айта турган болсок, Рамазан айы кантип аныкталат? Рамазан айы мына Куранда келген жана сүннөттөрдө келген жана ошо биздин мурунку өтүп кеткен алымдарыбыздын баарын ою боюнча эки жол менен аныкталат. Бири, ошол Рамазан жакындап, мына кирет деп калганда Шабан, Рамазандын алдында Шабан деген айы бар. Азыр биз ошол айда турабыз. Шабан айы 29-күнү болгондо, ошо 29-күнү кечинде ай каралат. Эгерде ошо 29-күнү ай көрүнсө, эртеси Рамазандын алгачкы күнү болот. Эгерде көрүнбөй калса, 29-күнү көрүнбөй калса, 30 күн кылып толуктап Шабан айын. Андан кийинки күн Рамазандын 1-күнү болот. Мына ушинтип Рамазанды биз аныктайбыз. Эгерде ошо Шабандын 29-унда көрүлгөн болсо, кийинки күн Рамазандын алгачкы күнү болот. Эгерде көрүнбөй калган болсо, ошо күн анда эртеси Шабан айын 30 күн кылып толуктап туруп, андан кийинки күн ошо Рамазан алгачкы күнү болот. Мына ушундай жол менен биз Рамазан айын аныктап алабыз. Буга байланыштуу өтө көп хадистер келген. Мисалы, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Бухариде келген Абу Хурайра аттуу сахаба риваят кылган хадисте мындай дейт: "Суму ли ру'ятихи ва афтиру ли ру'ятихи, фа ин губбия алейкум фа акмилу иддата ша'бан 30". Айды көрүп орозо кармагыла, жана айды көрүп оозуңарды ачкыла. Фа ин губбия алейкум, эгерде ай көрүнбөй, ай жашыруун болуп көрө албай калсаңар, фа акмилу иддата ша'бан 30, анда Шабан айын 30 күн кылып толуктагыла деп атат. Бул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Шабан толуктагыла деген демек Рамазандын ошо башталышы жөнүндө айтып атат. Эгерде айды көрө албай калсаңар, Шабандын 29-күнү анда Шабанды 30 күн кылып толуктап, андан кийин Рамазанды баштагыла деген мааниде айтып атат. Бул биринчи хадис. Экинчи хадисте ушул Абу Хурайрадан, муну Муслим риваят кылып атат. Мындай деп айтат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Иза раайтумул хилала фасуму ва иза раайтуму фафтиру, фа ин гумма алейкум фасуму 30 яума". Эгерде
жаңырган айды көрсөңөр орозо кармагыла деп атат пайгамбар саллаллаху жана ошондой эле жаңырган айды көрсөңөр ооз ачкыла. Мындай айтканда Рамазан бүтүп, Шаввал айы, Рамазандан кийин Шаввал келет, Шаввал деген ай. Ошол айдын жаңырган айын көрсөңөр фафтиру, анда оозуңарды ачкыла. Фенгумма алейкум, эгерде Шаввал айынын жаңырган айын көрө албай калсаңар, булут тосуп же кандай бир тоскоолдук болуп көрө албай калсаңар, фасуму 30 яум, анда Рамазан айын 30 күн толуктап орозо кармагыла деп атат. Мына биринчи хадисте Рамазандын башталышы жөнүндө айткан болсо, экинчи хадисте Рамазандын бүтүшү жөнүндө айтып атат пайгамбар саллаллаху. Биринчисинде дагы биз эгерде айды көрө албай калсак, Шабан айынын акырында Рамазан айынын жаңырган айын көрө албай калсак, демек 30 күн толуктап Шабан, анан Рамазанды баштайбыз. Ошондой эле Рамазан чыгып атканда дагы бүтүп аткан кезде Шаввал айынын айын көрө албай калсак, жаңырган айын, анда Рамазанды толуктап 30 күн кылып турган бүтүрөбүз. Эгерде көрүп калсак, анда 29 күн менен бүтөт. Мына бул жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деп айткан? Мусулманча ай кээде 29, кээде 30 күн болот. Мына бул жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Ибн Умар деген сахабанын риваятында келген хадисте айтат. Бул хадис Бухари Муслимде келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай деп айтат: "Инна умматун уммия ла накту ва ла нахсиб ашахру хакада ва хакада." Биз каттаныбаган, жазбаган, эсептебеген үммөтпүз. Ай хакада мындай болот деп пайгамбар колу менен ишарат кылып атат. Мындай болот дегени эки колун жайып, манжаларын жайып, толук 10 манжасын көрсөтүп атат. Толук болот же болбосо 29 күн болот. 30 толук күн 30 болот же болбосо 29 күн болот деп бир манжасын бармагын жумуп туруп 9 кылып көрсөтүп. Муслимдин риваятында болсо хакада 3 жолу айтат. Хакада ва хакада. Эки жолу 30 күн болот толугу менен, анан үчүнчүсүндө бир манжасын жумуп туруп 29 күн болот деп көрсөткөн да. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошо мусулманча айлар канча күндө бүтөрүн ачык айкын көрсөтүп кетти. Демек айлар 30 күн болуп калышы ыктымал же 29 күн болуп калышы ыктымал. Ошол себептен жогорку хадистер мына ошого байланыштуу болду. Мына бул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ачыгын айтып атат. Биз каттаныбаган, жазбаган, эсептебеген үммөтпүз деп атат. Эми каттаныбаган деген максаты Ибн Хажар деген чоң алым ошо Бухаринин шархында айтты. Каттаныбаган дегени көбүнчө ошол пайгамбарыбыздын убагында ал кезде сахабалар же пайгамбарыбыз деле алар жазышкан эмес. Ал кезде жазуу деген өтө аз болгон да. Анча-мынча гана кишилер жазган. Ошол себептен айтып атат. Биз каттаныбаган үммөтпүз деп. Жазбайбыз жана эсептебейбиз деп атат. Мына бул жерде эсептебейбиз деген сөз эмнеге байланыштуу? Эсептебейбиз жана астрономиялык илим менен эсептебейбиз. Ошого карап биз ай качан жаңырат, ай качан керет деп ошо эсептеп ошону чыгарбайбыз деп туруп, ошол себептен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушул хадисте айткан да. Демек биз айдын жаңырышы менен орозо кармайбыз, айдын жаңырышы менен орозону бүтүрөбүз деп айткан. Мына бул жерде чоң маселе жатат. Мына жогоруда айтылган бардык маселелер мусулмандар Рамазан айынын башталышын жана аякташын айды кароо менен гана аныктай турганын биз билдик. Демек мындан тышкаркы башка жолдор шариатта жараксыз. Мына ошолордун бири жанагы астрономиялык эсептөө. Эгерде ким астрономиялык эсептөөлөргө таянып баланча күнү ай жаңырат экен, демек ошол күнү орозо болот, же болбосо баланча күнү ай жаңырат экен, орозо бүтөт экен деген болсо, ал чоң жаңылышкан адам. Чоң ката кетирген адам, балким мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ачык сүннөттөрүнө каршы жана ошондой эле бардык мусулмандардын бир ооздон кабыл алынган, бир пикирде айтылган ижмаана каршы. Ижма деп коет, бардык мусулман алымдарынын бир ооздон кабыл алынган ою ижма деп коет. Мына ошого каршы келет. Керек болсо бул 4 мазхабка каршы келет. 4 мазхабта жана бардык алымдарда эч качан Рамазандын кириши же аяктоосу бул астрономиялык эсептөөлөрдөн болот деп эч ким айткан эмес. Кээ бир алымдар айтты деген алымдардын атынан айтылган болсо, ал туура эмес. Же болсо кийинки келген кээ бир алымдар жаңылыштык менен гана айтып коюшкан. Алардын ойлору эч качан этибарга алынбайт. Анткени бул ошо мусулмандардын бир ооздон кабыл алган, бир пикирден айтылган ижмага каршы келет. Эгерде кайсы бир адам мусулмандардын ижма менен кабыл алынган маселесине каршы келген болсо, анын ою таптакыр кабыл алынбайт. Аны шарият термининде хилафун шаз деп коет. Кабыл алынбаган, этибарга алынбаган ой пикир деп коет. Ошол себептен кабыл алынбайт. Мына бул маселеде ижма бар экенин кимдер айткан? Мына биз жогоруда айтып кеткен Ибн Хажар деген Сахих Бухарини шархтаган чоң алым өткөн. Ошол киши ушул хадистерди шархтап атып, жанагындай астрономиялык эсептөөлөр менен айды аныктаса болот дегенге жооп катары айткан да. Колал Бажи. Бажи деген Малики мазхабындагы чоң Абул Валид Бажи чоң алым болгон. Ошол айтып атат. Ким ошентип эсептөөлөргө, астрономиялык эсептөөлөргө таянган болсо, ал жаңылышат деп туруп, ижма'ус салаф салих худжатун алейхим.
аларга ошо салаф солихтердин ижмасы бирден айткан ойлору алар үчүн алардын үстүнө карама каршы далил болот. Демек мурунку салафтар эч качан мындай нерсеге таянышкан эмес. Салафтар дегенде бул жерде сахаба жана андан кийинки адамдар. Жана ошондой эле Хамбали мазхабындагы эң чоң көрүнүктүү алымдардын бири Ибн Таймия, Абул Аббас Ибн Таймия рахимахулла мындай деп айтып атат. Туура сүннөт менен жана сахабалардын бир пикирден кабыл алуусу менен астрономиялык эсептөөлөргө таянган болбойт деп Алладан баса белгилеп айтып кетти. Жана ошондой эле ушундай ойду Ибн Абдул Бар деген чоң Малики мазхабында чоң алым өткөн. Ал дагы мусулмандардын бир ооздон алынган ой пикир менен мындай эсептөөлөргө, астрономиялык эсептөөлөргө таянууга болбойт деп ал киши дагы баса белгилеп. Жана ошондой эле Ибн Хаджар рахимахулла ошо Бухаридин шархында Ибн Мунзир деген чоң алым өткөн. Ошол кишинен дагы, ошол кишинин атынан дагы ошо мусулмандардын бир ооздон кабыл алынган пикири ижма маселеси бар деп ал киши да алып келген. Мына ушунун баары тең эмнени билдирет? Мына пайгамбар сүннөтүндө келген хадистер ачык айкын, жана алымдардан келген ижма маселеси эмнени билдирип атат? Бул жерде айдын жаңырышы, Рамазан айынын жаңырышы жана ошондой Рамазан айынын бүтүшү бир гана айды кароо менен гана болот. Башка жол менен болбойт. Шаабандын 29-күнү ай каралат. Эгерде мусулмандар көрсө, эртеси Рамазан башталат. Эгерде көрбөй калган болсо, Шаабан айын 30 күн толуктап туруп, андан кийин анын кийинки күнү анан гана Рамазанды башташат. Мына ушунда гана туура болот. Анан алдын ала белгилеп бир күндү, мына бул күнү Рамазан башталат, биз астрономиялык эсептөөлөргө таяндык деген бул таптакыр туура эмес. Балким бул ошо жана айтканда алымдардын ижмагына, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисине жана 4 мазхабка да каршы келет. Биздин Ханафи мазхабына да каршы келет. Ханафи мазхабында мына ай көрүү менен болот деп айтып кетти. Мына ошо мисал катары Маргинани деген чоң алым өткөн, анын Хидая деген китеби бар. Бул Хидая китеби Орто Азиядагы белгилүү китептердин бири. Ошол киши мына өзүнүн ошол китебинде айтып атат. Мындай деп: "وينبغي للناس أن يلتمسوا الهلال في يوم 29 من شعبان فإن رأوه صاموا وإن غم عليهم أكملوا عدة شعبان 30 يوما ثم صاموا لقوله صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن غم عليكم الهلال فأكملوا عدة شعبان 30 يوما." Ал киши айтып атат, Шаабандын 29-күнү болгон ошол күнү кечинде айды кароо бул адамдар үчүн милдет. Мындай айтканда ошол адамдар караш керек. Шаабандын 29-күнү айды караш керек. Эгерде эгерде ошол күнү айдын жаңырганын көрүп калган болсо да сому, анда эртеси алар орозо кармашат. Эгерде көрө албай калышкан болсо, булут тосуп же башка бир тоскоолдуктар болуп калса, анда алар Шаабанды 30 күн кылып толукташат, андан кийин анан орозо кармашат деп. Эмне себептен? Каулиги саллаллаху алейхи вассалам. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айткан: "Сумули ру'ятиги ва афтили ру'ятиги." Айды көрүп орозо кармагыла, айды көрүп оозуңарды ачкыла деген. Файнгумма алейкумул хилал, эгерде силерге жаңырган ай көрүнбөй калган болсо, фаакмилу айдата шабан 30 яуман, анда силер Шаабан айын 30 күн кылып толуктап бүтүргүлө деп айткан деп. Мына бул киши Ханафи мазхабында эң көрүнүктүү алымдардын бири ачык эле айкын айтып атат. Кандай жол менен орозону аныктоо жолун ачыгын айтып кетти. Керек болсо Ханафи мазхабында Ал-Ихтияр деген китеп бар. Ихтияр бул Ал-Мухтар ил-Фатва деген китептин шархы. Ошол Ал-Мухтар ил-Фатвада ошону жазган киши айтып атат да: "Ва ида табата фи баладин лазима жамиъан нас." Эгерде ай кайсы бир жерде көрүнгөн болсо, башка бардык жердеги бардык элдер ошол жерде эришиш керек. Ва ла и'тибара би ихтилафил матали. Демек бул алым эмне айтып атат? Эгерде кайсы жерде ай көрүнгөн болсо, башка жердегилер ошол жерде ошол мамлекетти ээрчип ай көрүнүптүр деп орозону кармаш керек. Бул мына Ханафи мазхабы боюнча. Демек биз жогоруда айтылган мына ушул маселелерди билдик. Бардык алымдар бир ооздон ай көрүү менен гана Рамазандын кириши жана чыгышы анык болорун билдик. Эми баары тең ушул ойду айткандан кийин ай көрүнгөндөн кийинки маселеде талаштар болгон. Мисалы, бир жерде ай көрүнсө, бир жерде ай көрүнүп калса, башка жердегилер ошол жерде ээрчиш керекпи же ээрчибеш керекпи деген маселе бар да. Бул ай көрүнгөндөн кийинки маселе. Анан ошондо көбүнчө алымдар эгерде кайсы бир мамлекетте же бир кайсы бир жерде ай көрүнгөн болсо, башка жердегилер ошол жерде ээрчип кармаш керек дейт. Бул көбүнчө алымдардын ою. Кээ бирөөсү айтат, жок андай эмес, биз ошого жакын жерлерди, мамлекеттерди карайбыз, алардын ошол мамлекеттердин убактысы бир болгон болсо, мисалы күндүн чыгышы ошол жерлерде бир болгон болсо, ошолор ээрчиш керек дейт. Калгандары ээрчибейт дейт. Кээ бирөөсү айтат, жок, ар бир аймактын, ар бир жердин өзүнүн айы бар, өздөрүнчө караш керек. Мындайча айтканда, аймак деген мисалы район, область сыяктуу мамлекет эмес, аймак ар бир өзүнчө. Мына ушундай негизги ойлорду айтышкан да. Бирок баары тең эле бир ойдон чыгышкан, баары тең эле айтышкан,
айды кароо менен орозо башталып, анан орозо бүтөт деп. Бирок да ошол айды караганда бир жерде көрүнсө башкаларына жетиштүү эмеспи деген гана маселеде гана талаш болот. Ханафи мазхабында эң негизги карманган ой бул эгерде бир жерде көрүнгөн болсо, башка жердегилер ошакты да ээрчиш керек. Мындайча айтканда, мисалы Кыргызстанда көрүнбөй калып же башка жерде көрүнгөн болсо, атайын ушу айды караган, айга таянып орозону баштаган, айга таянып орозону бүтүргөн мамлекетти ээрчиш керек деген ойду айтып атат. Кээ бир ханафи мазхаб алымдар башка жогоруда айтылган эки ойду кармаса да, бирок эң негизгиси ушул ойду айтышкан. Демек, биз бул маселеде эмнени билдик? Бардык мусулмандар бир ооздон Рамазандын кириши чыгышы дагы ай кароо менен болот. Жанагындай астрономиялык эсептөөлөр менен болбойт экенин биз анык билдик. Ким ошо астрономиялык эсептерге тааныган болсо, ал чоң жаңылып мусулмандардын бир ооздон кабыл алган ижма маселесине каршы чыгып атат. Андан мурун пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисине каршы чыгып атат. Ачык айткан хадистер. Бул туура эмес. Керек болсо ошол кимдир бирөө мисалы баланча күнү орозо башталат экен деп айтып койсо, анан ошонсу туура чыгып калган күндө дагы ал туура эмес болуп саналат. Ал жаңылган, ката кетирген, күнөө кылган адам болуп саналат. Бул жанагы илимсиз фатва берген адамга эле окшош да. Бир илимсиз адам бирөө бир нерсени сурап берсе, илими жок эле жооп берип койсо, билбей туруп, анан ошо жооп берген нерсеси туш келип туура чыгып калды. Ошо туура чыкса деле ошол адам күнөөкөр болот. Эмне себептен? Анткени ал туура эмес эреже менен жооп бергендиги үчүн. Ал эреже ошо илим менен жооп бериш керек. Илим албай туруп, илимсиз сүйлөгөн үчүн ошол адам жоопкерчиликти алат, күнөөкөр болот. Ошол анын жообу туура чыкса деле, ошол сыяктуу эле ким болжолдоп белгилеп койгон болсо, алдын ала астрономиялык эсептөөлөргө таянып же жөн эле божомолдоппу, Аллах алам, Кудай таала билет эмне кандай жол менен белгилеп аткандарын. Ошентип коюп туура чыгып калса дагы алардын кылган иши туура эмес, шариатка каршы келет. Мына бул маселенин кыскача баяны ушундайча. Андан кийин эми мына быйыл 2020-жылы мусулманча жыл боюнча 1441-жылы Шаабандын 29-күнү 22-апрелге туура келет да. Шаабандын 29-күнү 22-апрелге туура келет. Мындайча айтканда, ошол күнү 22-апрель күнү мусулмандар айды караш керек. 29-күнү да Шаабанда. Ошондо ай көрүнүп калса, эртеси 23-апрель Рамазандын алгач күнү болуп орозо кармаш керек. Эгерде көрүнбөй калса ал күнү, анда 23-апрель Шаабандын 30-күнү болот, толуктап Шаабан. Андан кийин 24-апрелде Рамазандын алгачкы анык күнү анык болуп эсептелет. Мына ушундай жол менен каралыш керек. Эгерде кимде ким алдын ала 24-апрель Рамазандын алгач күнү ошол күнү орозо башталат деп белгилеп койгон болсо, жогоруда көп айтылгандай эле ал шариатка каршы иш кылып, туура эмес фатва чыгарды. Ал ошону айтканы туура чыгып калган күндө дагы ал шариатка туура эмес өкүм киргизди. Мына ошондуктан урматтуу мусулмандар, биз динибизди сактайлы, динибизге көңүл буралы, эч качан динде оюбуз менен, акылыбыз менен сүйлөй бербейли. Ар бир маселеде Куран жана сүннөткө таянганга толук мүмкүнчүлүгүбүздү, аракетибизди жумшашыбыз керек. Эгерде биз өзүбүз мисалы көрө албай, айды аныктай албай, мүмкүнчүлүгүбүз жетпей аткан болсо, мүмкүнчүлүгүбүз болбой аткан болсо, анда мүмкүнчүлүгү бар мамлекеттер менен байланышып, ошолор менен келишим түзүп, ошолор кандай өкүм чыгарат, алар айды көрүп жарыялаштыбы, жарыялаган жок, ошого таянышыбыз керек. Ушундай мамлекеттер бар. Эми мен билген мамлекеттер ичинен башка мамлекеттер деле бардыр. Алла таала билет. Сауд Арабиясы. Бул жерде атайын өзүнчө ушундай комитет бар. Ошол айдын жаңырышын аныктап карап турушат. Мисалы Рамазанды, ошо Шаабандын 29-күнү аныктап карашат. Эгерде ай көрүнүп калган болсо, ошону жарыялашат. Мына ай көрүндү, эртеси орозо башталат деп. Мына ушундай мамлекеттер менен келишим түзүп, ошолордун тажрыйбасына таянып, фатва берилип, элдерди туура жолго салышкан болсо, бул өтө жакшы болот. Биринчиден шариатка да туура келет, жана ошондой эле Ханафи мазхабка да туура келет. Ханафи мазхабта эң негизги ой айтып кетпедикпи? Эгерде бир жерде көрүлгөн болсо, башка жердегилер ошол жерди ээрчиш керек. Эми Сауд Арабиясы болбосо деле башка бир мусулман өлкөсү, ушинтип чыныгы шариаттын жолунда айды аныктай турган мусулман өлкөсү болсо, бул деле боло берет. Эгерде чын эле ошо алар Шаабан айынын акыркы айында Рамазанды ушундай көрүү жолу менен аныктап жарыялай турган мамлекет болгон болсо, буларды да ээрчиген, бул да жакшы нерсе, бул да шариатка ылайыктуу. Эң негизгиси ошол мамлекет ушундай жол менен Рамазандын киришин чыгышын аныктайбы, ошону так билип алыш керек. Анан мына ошондой мамлекетти ээрчип, орозону кармап, орозону жыйынтыктай турган болсок, бул өтө жакшы нерсе. Мусулмандардын арасында уруш талаштагы келишпестиктер да аз болот, жана орозобузду шариаттын жолу менен аныктап алып, туура орозо кармаган мусулмандардын катарына киребиз. Алла таала баарыбызга ийгилик берсин.
бул жылдагы орозону бардык мусулмандарга насип кылып, ал улуг айда жакшы ибадаттарды кылууну да бизге Аллах Таала буйруп, бардык ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Аллахумма салли ва саллим аля абдика ва расулика набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.